Ишкер Исабек Абдыгазиев салган бул коногуй Атбашы районунун Чар аймагында жайгашкан. Ал нарындын өзгөчө кооз жаратылышында кышкы туризмди өнүктүрүү аракети менен жүрөт. Карагай Черлүү беттин маңдайында тоонун боорунда салынган коногуй 30 кишиге ылайыкталган. Маякы французское окно деп койдуп, биз кыргыздыкы болсо билесиздер го, мындай терезе деген үстүртө мондай бийигирээк жерден анан койлатка, бул француз деген бул аяк үйдө терезе болуп, анан мобуракке жаратылыштын кооздугун мына баягы көрүүк акыбат кылып көрүп тургандай кылсаң кылынат экен да. Анан бул дагы өзүнчө жылуулук тартып айнек, анан өзү да жылуу болот экен да. Бүгүнкү күндө мен ойлоп атам да, идеальный кылып койдук дегенден алыспыз. Мына былтыр жаңы эле салынды. Көп дагы биздин оюбуз бар. Ушу ар бир комнатаны, бир комнатаны баягы улуттук бир экинчи комнатаны колорит менен биздин баягы шырдагыбызды салып, өзүбүздүн баягы теринен жасалган өзүбүздүн андай мындайларыбызды ийлип бир келгенде бир мындай впечатление калгандай кылып ушундай жасасак деген оюбуз бар. Абдыгазиев коногу үй менен гана чектелгиси келбейт. Туристтерди кызыктырып тартуу үчүн бир топ идеяны ичине багып жүрөт. Бирок анын кыялы оңбогондой каражатты талап кылгандыктан азырынча аткарылбай турат. Европадагыдай могу жерден канатка кылып, могу тоонун чокусуна кабина кылып сүйрөп чыгып, ошонун үчүн үстүндө татынакай бир кичинекей чакан ресторанчик кылып, анан жанакындай жакшы винокулдарды промышленный коюп эметсек, мен өзүм жөө чыгып көрдүм. Бул акасса мындай нар жагы тоо тосуп калат го түсөм жок. Мунун чокусунан деген ат баш алаканга салгандай көрүнүп, анан тиги босого сарталдан бери көрүнүп турат экен. Ошонусу кызык экен да, ошон үчүн мен ойлоп атам, могу жердин келечеги баягы жакшы чоң да. Бул коног үй Чар Тревел деп аталат. Азырынча жарнама иштери деле жүрө элек. Барып көрүп келгендердин арты менен эле бири бирине айтып барып кызыккандардын тобу көбөйүп баратат. Анан ушинтип эс алып кетсе болгондой экен эми. Разы эле болуп атабыз, жаңы келип түшүп атабыз, анан тияк биякты жайында деле келип эс алып кеткенбиз. Анда да жайында да жайлоо аябай бул жер жакшы, кымызы сатылат, арендага болгон бос үйлөр да берилет. Жайында келип эс алабыз. Анан кышкысын дагы ошо кайра келдик, ошо жаңы бүтүп аткан үчүн. Коног үйгө бирин экин башка жактан келген туристтер баш баккан болбосо, азырынча көпчүлүгү жергиликтүү эс алуучулар. Бишкек Торгарт унаа жолунун жээгинен 4 чакырымдай алыс жайгашкан бул жерге убагында автоунаа келмек тургай атчан киши араң бастырып келчү. 2 жыл мурда ишкер өжөрлөнүп жатып, өз каражаты менен жол салдырып, электр энергиясын да тарттырып келген. Өзүм обуракке жолду ушуну 3-4 жылдан бери жылда баягы акчама карап, каражатка карап эле жылда кичинеден кеңейтем, кичинеден кеңейтем. Жок дегенде бир ушу жол салып атканда какой-то бир долясын ишкер мен төлөсөм, какой-то бир долясын ушу өкмөт төлөп берсе, эме өкмөт кичине көтөрүп берсе жакшы болот эле. Нарын жергеси туризмди өнүктүрүүгө ыңгайлуу деп саналган менен, ушул сыяктуу жайларды салууга көп ишкерлер көңүлдөн түшпөйт. Анын башка себеби катары облустагы туруксуз аба ырайы жана катал шарты менен байланыштырышат. Абасы таза, тыптынч, жомоктогудай кар баскан аймактын кооздугун, баркын түшүнө баштаган ишкерлер мынтип акырындап чыйыр сала баштаган өңдүү. Мирлан Кадыров, Азаттык, Нарын облусу.